Салтанаттуу гимн менен башталган конференциянын максаты көрүнүктүү түрколог, окумуштуу жана коомдук ишмер академик Болот Юнусалиевдин илимде жетишкен ири ийгиликтери менен жасап кеткен өрнөктүү иштери тууралуу окумуштууларга, аспиранттарга, докторанттарга жана жалпы эле жаш муундарга маалымат берүү. Болот Юнусалиев 1913-жылы 6-октябрда Кемин районунда туулган. Ал интернатта билим алып, кийин Ташкентте техникумда, Москвада пединститутта окуган. Кыргыз илиминин калыптанышына, адабиятынын өсүп-өнүгүшүнө зор салым кошкон илимпоздун ат көтөргүс эмгектерин окумуштуулар өз сөздөрүндө баса белгилешти. Эң ириде Евроазиянын баалуулугу, Евроазиянын залкарларынын бири. Ал түрк дүйнөсүнүн жана кыргыздардын улуттук сыймыгы. Анын илимий ишмердүүлүгү менен инсандык населе сейрек көрүнүш. Улуулук, заркарлык өмүр өткөн күндө да асманда жанып турган жылдыздай болуп, адамзаттын тарыхында кылымдардан кылымдарга жаркырап күйүп турат. Академик Сыртбай Мусаевдин айтуусунда Болот Юнусалиевдин кыргыз лексикологиясы деген эмгегине советтик түркологиянын атасы аталган Николай Александрович Паскаков Болот Мураталиевичтин диссертациялык эмгеги бул бардык түркологдордун столдогу китеби болуш керек деп баа бергени менен өлкөдө окумуштуунун эмгегине айтарлык көңүл бурулбай жатканы айтылды. Москвада чоң жыйында ушундай баа берген. Ошолдой баага арзыган Болот Юнусалиевди кыргыздар бүгүнкү чейин анын атын айтканга, а кишинин кылган эмгегине жараша баа бере албай келатабыз да. Бул бир эле факт. Анткени ошол кишинин эмгеги биринчилерден болуп уңгу маселеси, анан тектеш, жалпы түрк тилдери, монгол тилдери менен алыс тектеш, жакын тектеш тилдер менен болгон карым-катышы ошол тилдердин системасына кыргыз тилинин орду жөндөгү маселелерди алгачкылардан болуп 54-жылы коргогон докторлук диссертациясын ошондо жазган да. Болот Юнусалиев 1941-1945 жылдары Улуу Ата Мекендик согушка катышкан. Согуш бүткөндөн кийин бир эле мезгилде кыргыз эстерин эл агартуу министри жана мугалимдерге жардам газетасынын редактору болгон. Кыргыз тилинин, адабиятынын өнүгүшүнө илимий негизде баш оту менен кызмат кылат. Окумуштунун тагдыры да оор болуптур. Молду Кылычты жактаган, Касым Тыныстановду актаган деп 1951-жылы улутчул деген жарлык менен кызматтан алынат. Бирок илимий деңгээлин баамдаган Москвадагы окумуштуулардын колдоосу менен кайра чыйралып, докторлук эмгегин жазып жактайт. Ал эми Манас эпосунун тагдырынын чечилишинде академик Болот Юнусалиевдин ролу өзгөчө болуптур. Москвадан, Ленинградтан атайын окумуштуулар келген. Климович, анан Боровков деген окумуштуулар, Кыргызстандын өзүнөн Балтин деген, Нуров деген, Жээнбай Самаганов дегендер каршы чыгып, эпос катары колдонууну алып салуу жөнүндө маселе коюлган. Мындай кыйын кишилердин концепцияларына каршы илимий негизде айткан киши болгон эмес. Алкемнантип айта алган эмес, Түгөлбаев айта алган эмес, Кубанычбек Маликовду айта алган эмес. Бөлөк сүйлөгөндөр бар, жалгыз Юнусалиев айткан. Конференциянын логикасындагы, багытындагы, концепциясындагы, илимий өңүтүндагы манасыз тактап калууга бурган киши. Көрүнүктүү окумуштуу коомдук ишмер Болот Юнусалиевдин элине жасаган эмгеги мамлекет тарабынан бааланып, кыргыз эстеринин илимине эмгек сиңирген ишмер деген наамдын Кызыл жылдыз ордени менен ардак белгиси медалынын ээси болууга арзыган. Калия Карыбекова, Көчөр Кубанычбеков, билим жаңылыктарына.